Salam aleykum. Ertең кавырайым мен таныштырып кетем. Кыскасы ертең шарда абырай су. Анткен братандар настроениесі жоқ. Настроениесі өлгенде, короче. Ошондуктан врачкаларга узаттылган соккулардын саны секундасына 3-тен 5ке чейин жетет да. Аппараттарын чыштабай кеткен врачкалардын өздөрүнө ала булут капташы мүмкүн. Такыр эле качып кеткен врачкалардын өздөрүнө жамгыр жашы да күтүлүүдө. Ошондуктан жаңы кийимдериңе кийип эле болобу? Жаңы аппараттарыңа албай эле болобу? И вообще үйдө эле отурга чачакка чыкпай эле. Ошол. А биздин абырайын демөөрчүсү врачкалардан чогултулган соң, врачкалардан чогултулган соң ар дайым стабилдүү.